Сата турган бирдекелер барбы? Кандай? خشم أغلالا فهي إلى الأسقان فهم مقمحون. كفوا هذا صدق الله مولانا العظيم. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. Көрүп калдым дейм. Кандайсыз? Кыргыз эри, кыргыз шамшары, кыргыз мылтыгы, кыргыз комузу. Меймандос, биримдик менен ынтымакты ыйык туткан, кыргыз элинин мамлекеттүүлүгүн туу туткан. Бабабыз Кошой баштаган тайлак. Элибизди жараткан. Урматтуу мекендештерим, Айкөл мына сатабыз жер деген кут дарыган Талас жеринде биринчи республикалык көчмөндөр оюндарын өткөрүп, аны жыйынтыктап турабыз. Бүгүн кыргыз элинин биримдиги, бир эл, бир журт экенин даңазалап, тарыхый жөрөлгөнү жаңыртып, улантып жатабыз. Мындан ары сапары жалпы жергебизде улана турган ушул саамалыктын башаты менен чын дилимден куттуктайм. Кымбаттуу коноктор, сиздердин меймандос кыргыз жергесинде, Айкөл Манастын ыйык журтунда, Чыңгыз Айтматовдун ата конушунда кучак жайып тосуп алганыбызга чексиз кубанычтабыз. Урматтуу мекендештерим, кадырлуу коноктор, былтыр Ысык Көлдүн боюнда өткөн үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары эл аралык резонанс жаратты. Дүйнөлүк коомчулук көчмөндөр оюндарын кыргыз элинин жалпы адамзаттык цивилизацияга кошкон чоң салымы деп баалады. Төртүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары келерки жылы Туркияда өтөт. Биз боорубуз Туркиянын элине, урматтуу Режеп Тайып Эрдоган мырзага оюндарды ийгиликтүү өткөрүүнү каалайбыз. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын келечеги кең, ар кайсы өлкөлөрдө өткөнү жакшы көрүнүш. Анын миссиясы элдер менен маданиятты жакындаштыруу, спорт аркылуу диалогду күчөтүү, толеранттуулукка жана гуманизмге чакыруу. Көчмөн оюндары бүгүн дүйнөлүк руханий энчиге айланып олтурганы бизди кубандырат. Кыргыз жергесинен башталган көчмөн духу дүйнөлүк сапарын улантат. Биз муну менен сыймыктанабыз. Кадырлуу калайык журтум, көптөгөн мекендештерибиз дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын дайыма Кыргызстанда өткөрүү жөнүндө ойлорун билдиришкен. Албетте, бул жагдайды эске алдык. Ошондуктан мындан ары республикалык көчмөндөр оюндары. Өлкөбүздүн ар кайсы дубандарында өткөрүп турууну чечтик. Биринчи республика көчмөндөр оюндары Айкөл Манас атабыздын ортосунда элдин биримдигин, мамлекеттүүлүктүн башаты болгон так ушул касиеттүү Талас жергесинде башталды. Мындан ары эстафета башка областтарга берилет. Буюрса, баардык дубандарда кезек кезеги менен республикалык оюндар өтөт. Урматтуу көчмөндөр оюндарынын катышуучулары, бул оюндардын түпкү максаты байыркы элибиздин тарыхына, маданиятына, салт санаасына урмат көрсөтүү, ата бабалардын жолун улап, алардын элесине таазим этүү. Азыркы мезгилде өлкөбүздү өнүктүрүү үчүн өз тарыхыбызга таянып, андан руханий азык, жаратмандык энергия алуу, дүйнөлүк тарыхтын ажырагас бөлүгү болгон көчмөн маданиятын, көчмөн цивилизациясын дүйнө элинин руханий казынасына кошкон салымын эстетүү, аларды жаңыртуу. Көчмөндөр цивилизациясы түптөгөн көчмөн маданиятын алып жүрүүчү байыркы элдин бир экенибизди даңазалоо. Урматтуу мекендештерим, көчмөн дүйнө таанымы жараткан менен жакын болууга, адам менен табияттын биримдигине, коомдук гармонияда жашоого негизделген. Кылымдарды карыткан бул элдик философия найзанын учунда, кылычтын мизинде, тарыхтын тайгак жолунда сыналган кыргыз элинин башкы байлыгы. Карт тарыхтын бүктөмүндө жоголуп кетпей, өзүнүн руху, маданияты, көчмөн салты менен ушул мезгилге жеткен улуу журттун, кыргыздын феноменин жаратты. Ушул салтты тутунган кыргыз эли жалпы адамзаттын маданий казынасына өзгөчө салым кошту. Дүйнөдө теңдеши жок улуу дастанды, Манас эпосун жараткан эл болдук. Манас эпосун Бириккен Улуттар Уюму кыргыз элинин гана эмес, бүткүл адамзаттын руханий жана тарыхый маданий дөөлөтүнүн бир бөлүгү катары тааныды. Бул кыргыз элинин ички дүйнөсүнө, кемеңгердигине жана орошон талантына берилген жогорку баа. Буга чейин бир да элдин, бир да улуттун көркөм бермети мындай баага арзыган эмес. Көчмөн оюндары Манас оюндары менен деген ат менен ат алыска кеткен кыргыздын көнө оюндарынан башталат. Манас бабабыздан бери келе жаткан улуттук салт улантат. Бул оюндар спортту, сергек жашоону гана эмес, эл биримдигин, тынчтыкты, табият менен гармонияда жашоону даңазалайт. Ошондуктан Талас, Манас ордодо көрсөтүлгөн оюндар бул кыргыздын кан жанына сиңген руханий баалуулуктар жана дөөлөттөр. Бүгүнкү майрам Манас эпосундагыдай эле кара күчтүн гана эмес, өнөрлүү адамдардын да, улуттук маданияттын да майрамы. Өлкөбүздүн жети дубанынан жүздөгөн таланттуу, өнөрлүү адамдарыбыз келди. Жогоруда айтылганды негиз кылып, биз бүгүн өз тарыхыбызды, маданиятыбызды, каада салтыбызды кайра жандандырып, бабалардын улуу жолун улантып жатабыз десек болот. Кудай буйруса, республика көчмөндөр оюндары улуттук биримдигибизди ширеткен, бир эл, бир журт экенибизди жаркы салтанаты болот. Дүйнө коомчулук кызыгып көргөн оюндарга айланат. Биз дүйнөгө уникалдуу маданиятыбызды жайылтып, кеңири көрсөтөбүз. Урматтуу замандаштар, кудайга шүгүр, азыркы учурда биздин мекендештерибиз спорттун ар кайсы түрлөрү менен эл аралык ийгиликтерди жаратып жатышат. Кечээ Нур Султан шаарында күрөш боюнча дүйнөлүк чемпионатта балбан кызыбыз Айсулуу Тыныбекова эгемен Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу күрөш боюнча алтын медалды жеңип алды. Дүйнөлүк аренада Кыргызстандын желеги дагы бир жолу желбиреди. Баарыңыздарды Кыргызстанга сыймык тартуулаган ушул жеңиш менен куттуктайм. Айсулуу кызыбызга чын ден соолук, бакыт таалай. Келе жаткан Токио Олимпиадасында ийгиликтерди каалайбыз. Урматтуу мекендештерим, биздин коомдун эң ыйык дөөлөтү бул ата журттун азаттыгы, көз карандысыздыгы, элибиздин эркиндиги, улуттун биримдиги, ынтымагы, жерибиздин бүтүндүгү. Биз бул улуу сөздү Манас бабабыздын руху жашаган, эл биримдигине башаты болгон касиеттүү Таласта, Манас атабыздын ыйык ордосунда сыймыктануу менен айтабыз. Талас кыргыз элинин биримдигин, ынтымагынын, мамлекеттүүлүгүнүн символу. 1995 жылы Таласта Манас эпосунун 1000 жылдыгы болгон. Мына бүгүн да ыйык Талас жергесинде «Манас» деп ураан чакырып, жети дубан чогулуп, бир туунун алдында чогулуп отурабыз. Манас бабабыз калтырып кеткен улуу биримдик осуяты бүгүн да актуалдуу. Манас атабыз жердеген кен Таласта кадырман журтунун алдында чыгып, Манас оюндарын даңазалап, бир билек болуп түрүлүп, бир муштум болуп түйүлүп, биримдикте болууга чакырам. Манас атабыздын урпактары деген наамга татыктуу бололу. Ынтымак бекем, намысы бийик, руху күчтүү журт бололу. Элибизде ар дайым аманчылык, жергебизде дайыма тынччылык болсун. Сүйүктүү Кыргызстаныбызды жараткан Кудайым өзү колдосун. Рахмат сиздерге. Белим калган бекчейип, бара албайт го энекең. О, энеке, тирегим. Айырбаса бир өлүм. Балекетиң алайын, түшүрбө. Айрылбас болуп өмүрдү айлансак эмне кууган. Кыргыз! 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 Ысык көлдөй тоңбой сезим толкундап, ырыскыбыз быйыл ата конушта. Жазда башка.